Туугандар, журтубузда силердин курактагы балдар биздин эне тилибиз, биздин дилибиз, жерибиз бизден башка эч кимге кереги жок. Бизден башка эч кимге кереги жок. Кызыкпайт, өссүн, өнүксүн деген деле ойдон алар бөлөкчө болушат. Тилди алып туруучу тил биз үчүн эле керек. Бүгүнкү күндөгү өлкөдөгү тил саясатындагы тилди, Манастын 3 илдигин баарын сактап калалы деп аракет кылабыз. Дүйнө элдеринен, дүйнөдө көптөгөн чыгармалар бар. Ошонун ичинен Манас эмнеси менен айырмаланат? Мына мындан көп жыл мурда биз Манастын 1000 жылдыгын өткөргөнбүз 95-жылы. Миллиондон ашуун сабы бар Манас. Мындан 1000 жыл болсо дагы, бүгүнкүгө чейин бир сабы жоголуп кетпей келип жетти. Башка бир өлкөнү, башка бир улутту миллиондогон сабы бар чыгармасын, улуттук ой жортумун жеткире алган бир эле өлкөнү атай аласыңарбы? Биринчиден, китепке жазбай, кагазга түшүрбөй, оозеки жеткирген. Көкөтөйдүн ашы, Тайторуну чабуу, Тал чоку деген окуялардын баары мында 1000 жылда айткан, бүгүн дагы ошол айтылып келе жатат. Аны жазып же ташка чегип жеткирген эч ким жок. Араңарда тарыхчылар болсо, айтасыңар. Гомердин «Илиада» жана «Одиссея» деген биздикиндей болгон эпосу бар, бирок ал жазылган, көчүрүлгөн, таркатылган, басылган, мамлекет тарабынан колдоо алган. А бизде Манасты Алтайда дагы, башка жерде, кыргыз кайда болсо, ошол жерде Манасты айта берет. Миллион сапты ушул күнгө чейин бирин коротпой, көбөйтсө көбөйтүп алып келаткан касиет бул бизде эле, силердин жана менин өлкөмдө эле. Мына ушул улуттук наркыбыздын, байыркы кыргыз элинин конституциясы деп түшүнсөк болот. Манаста баары бар. Мен көп жерде ушуну айтам. Манаста социалдык экономикалык өнүгүү, география, геологиялык саясат, экологиялык саясат, финансы, таможня, мамлекеттик түзүлүш, армия, бүт баары тең Манаста жазылган. Жакында эле Садыр Нуркожоевич Жапаров өзүнүн сөздөрүнүн биринде төмөндөгүдөй бир кызыктуу терминди айтты: мектеп салынбаган өлкөлөрдө түрмөлөр көбөйөт деп. Эми биздин Манасыбызга дал келген жерин караңыз. Букардан Семетей Таласка кайтып, Бакай бабабыз тосуп алып атат. Экөө келип айкалышып, төш кагыштырып учурашкандан кийин Камбакай айтып атат Манаста: балам, мингендеги торуңду кайра бүгүн токугун, Манжуу деген кыйын журт, аалымды таап окугун, таалымы жок жоокерлер чабыштарда көп өлөт, аалымы бар жоокерлер чабыштарда көбөйөт, элден ыркың кеткенде зындандарың көбөйөт дейт. Эки сөздүн дал келип калганын карагыла. Манаста алмасы түшүп көң болгон, жаңгагы түшүп дөң болгон, калың токой, чер токой элибизге чек болгон деп айтылат. Ошол эле учурда кандай керемет сүрөттөө! Ошон үчүн тилибизди, дилибизди, ким экенибизди унутпайлык. Дүйнөдөгү бардык кубулушка биздин ой жортум, түшүнүктөр бар экенин унутпайлык.